Жакында эле мотоцикл заказ бердик. Мотоцикл заказ бергенде биз жаңы мотоцикл заказ бергенбиз, 15 15 15ти бизге БУ салып жибериптир. Ал жерде биз бүт баарын келишип заказ бергенбиз да. Ал салган киши деген өзүнүн жумушчуларына айткан, жумушчусу барып салган. Салганда ошол салган киши алдап койгон ал кишини дагы, бизге салган кишини. Бирок ал нерсени мен өзүмдүн кардарыма чечип бердим. Кытайдан компенсация салдырып, өзүмдүн жаныман акча кошуп, кардарым ошол оңдотуп, бузулган жерлери дагы бар экен, БУ болгон үчүн, эски мотоциклдер болгон үчүн. Эми аны кардарым буюрса оңдотуп, жакшы баа менен сатып, өзүнүн капчыгына дагы киреше менен калат. Демек, күйгөн жок экен да? Күйгөн жок. Кытайдан негизи эле башка жактан товар алганда бир аз коркосуң, келгенче, кардарга жеткенче жакшы.